Bugünkü günde ar bir ardagerdin baldarı, nevereleri sıymıktanuu menen öz çoŋata, çoŋapalarının erdiktirin aytıp berüüdön çarçabayt. Tarıhı sürettör, fronttan jazılgan kat jana soğuş talasında görsötkön erdigi üçün algan sıylıktara. Munu özdük arkivde saktap, muğundan muğunga ötkörü baatırlardın elisin tüölük saktoogo mümkünçülük tüzöt. Gözü ötüp ketken ardagerlerin erdikleri toralı gezektegi süjette söz bol. Ulu atamekendik soğuşka katışıp, kanjanın ayabay erdik görsötkön ар бир жокердин үйбүлөсү балдары сыймыктануу менен ардагер тууралуу айтып берип, муунда муунга даңазалоону каалашат. Тентиев Молдакул жана Тентиев Кожогул ардагерлердин муундары дагы алардын көрсөткөн эрдиктери тууралуу айтуудан чарчашпайт. 26 жашында 41-нче жылда согушта 16-нчы июнда кетиптир. Ошондо аркасында 1 жаш 3 айлык жаңгыз эркек баласы калыптыр. Эки баласы бар экен. Кайнатам экинчи баласы мамал болду экен. Үйлөнүп келинчек менен калып калган экен. Азыр Жеңишбүбү Меделованын үйбүлөсүндө эң кенжетайы дагы чоң аталарынын эрдиги тууралуу жакшы билишет. Жылда 9 майда бир дастарконго чогулуп, согуш мезгилиндеги сүрөттөрдү көрүшүп, ардагерлерди эскерүү салткайланган. Небере чөбөрөлөрдүн ушул муун кийинки муундардын таалай бактысы үчүн ушулар өмүрүн аябай жандарын берип бизге жеңиш алып келген ушул балдарыбыздын неберелерибиздин бактысына өмүрлөрүн арнаган кишилер ушулар. 75 жылдык мындан кийин согуш болбосун, элибизде журтубузда тынччылык болсун. Азыркы тапта интернет түйүндөрүндө дагы өлкөнүн булуң бурчунан ардагерлердин небере чөбөрөлөрү аталардын эрдигин даңазалап, согушта көрсөткөн баатырдык тууралуу эскеришүүдө. Ордо калаанын мектептеринин биринин окуучусу Аяназарлыкова дагы чоң атасы Сейитказы Эралиевтен согушка кантип аттанганы, фронттогу кыйынчылыктары тууралуу айтып берди. Сейитказы Эралиевтин туугандары көп жылдардан кийин гана анын фронтто баатырларча курман болгондугу тууралуу билишкен. Его младшая сестра часто делилась воспоминаниями о нем, и это сподвигло начать его поиски на всевозможных интернет-источниках. Стало известно, что наш дедушка совершил ряд подвигов, отмечен наградами. Сейитказы Эралиев согуштан бир азурага граната ыргытып фашисттердин пулеметтук экипажын жок кылган. Ошентип немецтердин калкалоочу пункту жок кылынган. Бул эрдиги үчүн Сейитказы Эралиевке Кызыл Жылдыз ордени ыйгарылган. Мы с семьей вместе делали этот ролик. Биз атам экөөбүз бул роликти чогуу даярдаганбыз. Апам болсо монтаждап берди. Муну чоң аталарга таазим этүү үчүн жасаганбыз. Мен бизге ачык асман тартуулаган бардык аталарга чоң рахмат демекчимин. Өзүнүн чоң атасы Кыдырма Калмаматовтун эрдиги тууралуу Бермет Кыдырмаева дагы айтып берди. Ал үчүн ардагердин согуштагы баатырдыгы жаш муун үчүн патриоттуулуктун эң чоң көрсөткүчү. Ата мекенди сүйүү жана келечекке ишенүүнүн символу. Кыдырма Калмаматов Прибалтиканын фронтунда мекен коргогон, согуш аяктаганда кийин дагы аскерде кызмат өтөгөн. Менин чоң атам Калманбетов Кыдырма 1926 жылы Токтогул районунун Жетиген айылында туулган. Ал 1943 жылы 29 апрелде 18 жашка чыккан кезинде 20 армиянын номер 7459 аскердик бөлүккө чакырылган. Ал Баграмяндын командасынын астындагы Прибалтика фронтунда согушкан. Ал Белоруссияны, Литваны, Латвияны фашисттик баскынчылардан бошотууга катышкан. Ардагерлердин эрдиги эч качан унутулбайт. Азыркы муунга ачык асман жана жарык келечек тартуулаган тагы ушул жоокерлердин ысымдары тарыхта алтын тамгалар менен жазылып калган. Жыл сайын өлкө 9 майда жеңиштин күнөөкөрлөрүн эскерип, жаркын элестерине таазим этет. Өкүнүчтүүсү жылдан жылга ардагерлердин саны союлуп барат. Ошентсе дагы ар бир ардагердин ысымы жаш муундун жүрөгүндө калмакчы. Майский праздник, День Победы, отмечаю вся страна, надевают наши деды боевые ордена. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, ЛТР, Бишкек.